Biz de oynogon nedeniz yok. Batele barıp kalalı otobüs. Bile dinozavr emes ken biz de bile. Kol kalıp maştanı. Attap attap bar. Bara kalgı da içe. Serda tura çüngül adamda. Gütkülü, gündüzü, momunday bile. Hirniyalar bol odat bile. Karakılat çe. Üç. Üç palasa bile te. Акыркы саатта кабарларды өз убагында билдиңиз келеби? Анда видеого бирден лайк басып, подписация деген кнопканы баскандан соң жанындагы коңгуроочону сөзсүз түрдө баса кетиңиз. УКМК бул жолу сумдагы телефон оңдоп саткандарга баш багып, ондогон кишини кармап кетти. Алар телефондорду мыйзамсыз каттоого алган деп шектелүүдө. Мобилдик каражаттар Кыргызстандын жана башка чет өлкөлөрдүн жарандарына айтылбастан катталып келген. Атайын кызмат мыйзамсыз схеманы уюштурган делген 4 адамды кармады. Бир да бизнесмен, бир да ишкер жөнүн жөн текшерилбеш керек. Бир да бизнесмен, бир да ишкер. Урматтуу Москва шаарындагы мекенештер, чет элде мыйзамдарды сактап, документтериңизди тактап алыңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, трудовой договор, метнишка, ННН, СНИЛС, ОМС, ДМС, справка 86, айдоочулук күйөлүк, диплом, ишенимдүү жана таза, 100% кепилдик бар. Документтик иштерди кандай көйгөй жаралса, бизге кайрылыңыздар. Эң башкысы чек арага кирди чыкты кызматыбыз бар. Толук маалымат алуу үчүн +7 968 353 95 34 номерине байланыңыз. Саян Мырзага кайрылыңыздар. Жөнүн жөн жоопко тартылбашы керек. Бардык бизнесмендер эркин жашап, эркин иштеп, эркин акча таап, жүргөнгө кепилдик беребиз жана ошону биз шарттарды түзөбүз. Деп айттым келе. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда 16 октябрь саат 13:25 чамасында Сосновка көзөмөл өткөрмө жайында жеңил унаалар үчүн жол ачылып, ал эми оор жүк ташуучу унаалар саат 14:55 баштап кое бериле баштаган. Ошол бул жакта турганыбызга 1,5 сутка болду. Жол азыр ачылды, айдап жөнөдүк. Дөңгөлөктөрү зимний эле элеке уналып жөнөдүк. Кар 14 сантиметр калыңдыкта жааганына байланыштуу ашууда кыймыл эки тарапка тең токтогон. Себеби көпчүлүк унаалардын дөңгөлөгү кышкысына алмаштырылган эмес. Машиналарды жылдырып, түрттүрүп, сүйрөтүп, ошентип атып анан кийин баягы бир иретке салдык. Биринчи северди көздөй кой бердик, автоунааларды, жеңил машиналарды, только жеңил машиналарды. Алар бүткөндөн кийин кайра ылды көздөй, жүктү көздөй кайра жеңил машиналарды кой берип, анан кийин аягында фураларга команда бердик, ошо менен чыгып кеттик. Биз азыр Сосновка көзөмөл өткөрмө жайында турабыз. Бул жер сезилерлик эле суук экен. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги туруп калган айдоочуларга жылынуучу жай уюштурган бул жерге. Көргөндөй меш жагып бияқта жылынса болот экен. Бияқта ысык чай. Калуучуларга ошондой эле Сосновка айыл өкмөтү болсо айдоочуларга ысык тамак, башкача айтканда палоо бышкырып берген айтылып жатат. Чоңдордун баардыгына рахмат, ушунча уюштуруп элге нан берип чай бергендиге рахмат. Тамагыңыз калбай калып турбайбы? Балдар мына жерде жүргөн сотрудниктерге жетпей калды. Элге берип бир миңден ашык киши болду да. 17 октябрга чейин туруксуз аба ырайына байланыштуу оор жүк ташуучу унааларга убактылуу чектөө киргизиле турганы кабарланды. УКМ айдоочуларга узак жолго чыгаарда дөңгөлөгүн кышкыга алмаштырууну эскертет. Сайфудин Мурзаев, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24. Оорубу деп ушинтип сурашат. Ошол себеп ушул бастырып алсам экен, ушул элдин балдарынан, кыздарынан кем калбаса экен деп барбаган жерим, укпаган сөзүм калган жок. Ассалам алейкум, урматтуу кыргыз элим. Бул кайрылуунун себеби кызым ДСП оорусу менен ооруп келет. Кызым ошол төрөлгөндөн баштап ошол оору менен алышып келебиз. Кызыма азыркы учурда 25 000 доллар акча керектелүүдө.
15 000 dolar çoğuldu da 10 000 dolar kıracat çetpeye jatat. Kızım azdır 5 yaşta. Kırız elim oşol bizim şartı zor. Jalgız boyu nemin. Oşol kızım az azdan bolsa da jatamızlar bereketiñizder. Ne degen de bizdin sata turgandagı hiç nerseniz jok. Oşol kızımdan başka maga hiç nersenin kereği jok. Oşol kızımdı bastırıp alsam en bir ümitimiz bar. Az azdan bolsa da kızımı koldoop jatamızlar bereketiñizder. Мындай кыйынчылык эч ким башына түшпөсүн. Эмбак номерибиз Бегмайты деп чыгат. Жибер картабыз Казагуля деп чыгат. Кыргыз элим ошол кызымдын айыгып басып кечине себепкер болуп калыңыздар. Шартыбыз жок, эгер шартыбыз болгондо бинтип кайрылып отурбайт болчу чындыгында. Эртке YouTube'ка дагы чыгыш биз үчүн өтө кыйын нерсе. Айло жок, чыгышка туура келип атат. Ушул кызын бастырып алсам деп. Аллахым разы болсун баарыңыздардан. Ар дайым жолуңуздар ачык болсун. Тилеген ой максатыңыздарга жетиңиздер. Эч качан жаманды көрбөңүздөр. Бишкек Ошуна жолунда кардын жашынан улам жеңил унаалар жана жүк ташуучу унаалар 4-5 саат аралыктан бери тыгында турат. Биз дагы бул жерде турганыбызга 2 сааттай болуп калды. Буга чейин жол кайгыл кызматы айдоочуларга аралык сактоого этият болууга чакырган. Азыр биз дагы айдоочулар бул жерде канча убакыттан бери турганын сурап көрөлү. 2 саат болду уже. Кайсыл жактан келе атасыздар? Даабаттан келе атабыз. Чоң машинелерди коюп бербейт экен. Ошо жерде тургузат чычканда и немеде жашууда, и немеде Сосновкада. А булар наоборот коюп берип, и мына карабайсыз ба ахвалдарды эми. Фуралар бүт фуралар неме жолду тосуп атат. Саламатсыздар кыздар, транспорт министри каякта жүрөт? Бир гайы жок. Гайы каякта? Жолду карап, дрон менен учуруп жок дегенде ушуну айтпайбы? Бул элди жөн эле таштап койду да. Жаш балдар, карыган чалдар, кемпирлер отурат. Ачык ачык 4 сааттан отургандар кайтып атышат, сөгүп атышат. Жетечи эмен деди. Транспорт министри кана камтып. Жол министри каякта жүрөт? Карабай. Бирөө келип кабар алган жок. Гайдан бирөө жок. Турабыз 2 сааттан пробкада, мындай ишешпейби жолчулар? Эртең менен 8:00 чыкканбыз. Турабыз мынакей. 8:00 бери азыр. Оо. Мына. Курсагыбыз ачты. Эптеп кемирип нампан жеп неме кылып атабыз. Ушуну кичине чечпейсиңерби? Оштон келе атабыз, бир 2 сааттай болуп калды эми турганга. Эми өкмөт караш керек да эми бул жагынан же гайлерди чыгарабы, же өздөрү какой-то пландарды ойлонуп таап, же ал жакты бул жакты өткөрүп бир жолун чечиш керек да. Анан мындай болуп бергенде мынтип ортодо кыйнала берсек кандай болот билбейм. Өтүп аткандардан токтосуп турасак 5 сааттан бери турабыз деп атышат го. Кээ бири артына кайтып кетип атат. Үйүнө. Биз эми Бишкекте турабыз. Бизге артка кайтмай жок, полный период. Кетишибиз керек. Канча убакыттан бери турасыз жолдо? 3 саат болду. Эскертүүнү угуп курсак тойгузуп полный бак чыкканбыз. Анан о фураларды бекер кой берипдир да. Бүт фуралар турат жолду тарап. Бири биринин артынан бири бирин монто берип пробка болуп атат да азырчы. Өзүбүздө кылып атабыз да. Анан фураларды токтотуп турса биз жылып кетсек жакшы болмок деген ойдо. Мына жолду көрүңүз. Тарсаңыз биякта. Чекелерди алып койсо болот да. Мына чекесин биякта 1.5 метр жери алынбаптыр. Мунун бордюрга парапетке чейин алып койсо болот да. Машинелер келин эле өтмөк. Но дедолор жакшы карабайт, иштешпейт. Ушулар да кичине тескес алып койсо жогору жактагылар. Мыякта карды, мол жакта карды, тиги жакта карды алып койсочу. Машина кенем атат да анан кенем болот да. Мындай пробка болбойт эле да. Пробкада каярдан бери келе жатасыз? Канча убакыттан бери турасыз? 3 саат болуп калды го дейм. Азыр бир 2 сааттай көтөрөсүзбү деп турабыз эми. 4:00 келген. Жүргүнчүлөрүңүздөр бар да э? Жүргүнчүлөрүбүз бар, ооба. 5 кетип атабыз азыр. 1.5 саат болду. 1.5 сааттан өтүп калды. Жаш балдар бар. Астыбыз ачылып кетсе анан кийин бир катар чыгып кетип калабыз да. Болбосо аз мына да кылып келе берсек баардыгыбыз пробка болуп жайылбайт да баары. Таластан келе атабыз. 4 саат болду турганыбызга. Анан бул жерде жолдорду көрдүңөрбү? Чекелерин тазалап койсо машина өтөт эле да. Анан фураны эскертсе фураларын бүт пробка кылып атат. Ошондой мунун ичинде балдар бар мына жүргүнчүлөр. Кичинекей жаш балдар бар. Ыйлашып атат. Мен уже саат 4:00 бери турам белечи. Алайдан. Кичинекей бала бар. 40 чыга элек. Турабыз, айла жок.
жүргүнчү мүн момундай эм погодный условия деле болот эт, бирок ошентсе жолдун көзөмөлдөөчүлөр иштеш керек да. Эң негизи могу шопурларга кыйынчылык болот. Канча саат болду турганыңызга? Турганыбызга 3 саат болду. 3 саат болду, ровно 3 саат. Тыгылып калган жокпуз да биз бул фуралардын айынан турабыз. Нарк бетинен да, берки бетинен да мамлекет тарабынан контроль жок болуп атат да, фураларды контроль кылып, зимний шиналарын карап, ушуларды текшерсе эле токтомок да. Кирип келаткан жагынан бирөө жез баягынан бараткан бирөө кагылыш керек эле да. А биз эки катар келсе, эки катар туруп калып атыр. Кээ КАМАЗ-тар туурасынан туруп калып атыр. Анан ушу КАМАЗ-тар гана барып көбүрөөк эме берсе болот, эскертүү. Чыкпай тургула. Булар узун прицеп менен канча метрди ээлейт? Анан жеңил машина, жеңил машина эле ал. 4. 2 саат болуп калды. 2 саат, 3 саат болуп калды. 3 саат. Канча болду? Бир 2 сааттай болуп калды. 3-3тен ашып калды окшойт, 3 сааттан ашып калды. Буларыбызга 3 саат болду азыр. Өлкө чокурдалдар министрлиги жана транспорт министрлиги көзөмөлдөп жатабыз дегени менен бул жакта тыгын дагы да уланууда.